20-октябрда депутат Чыңгыз Айдарбеков эл аралык иштер комитетинин төрагалыгынан чакыртып алынды. Анын ордуна бийликчил Атажурт Кыргызстан фракциясынан депутат Улан Примов шайланды. Айдарбеков кимдин жолун төрөдү? 10-октябрда комитетте кемпир-абат суу сактагычы жана башка тилкелер боюнча эки тараптуу келишим долбоору жабык каралган. Анда депутаттар тиешелүү документтер берилген жок деп УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевке нааразычылыгын билдирген. Ага карабастан келишим добушка коюлуп, 10 депутаттын 6 аны колдогон. Ал эми Айдарбеков келишим долбооруна каршы добушун берип, кол койбой койгон. Муну ал тиешелүү документтерди көрбөгөнү менен түшүндүргөн. Депутаттар баардыгы күбө болуп ушул жерде отуруп, алар көрүштү, кагаздар жок. Кагаздар эмнеге беришкен жок? Мен кече күнү ушул кагаздарды көрдүм. Үч депутатыбыз ушул кагаздарды карап. Мен азыр көп нерселерди жара албайм. Буну анан кийин депутаттарга ар бирөөгө мен маалымат берем. Бирок тарыхый кагаздарга биз карасак, ушул чаша, ушул суу сактагыч бул Кыргызстандыкы. Бир да кагаз жок. Биз өткөрүп бергенбиз деп. Ошон үчүн мен дагы бир жолу айтып атам. Регламент негизинде алып бардым. Калганы депутаттардын чечими менен болду. Жоопкерчилик баарыбызда. Эгер маселе ушунда чыкса, анда макулдугу берген, каршылыкты көрсөткөн депутаттар ушул чечимге кол койсун. Андан көп өтпөй Айдарбековду кызматтан алуу аракети жүрүп жатканы белгилүү болду. Депутат өзү кайрылуу да жасап, кызматтан алынса да келишим долбоорго кол койбой турганын дагы бир ирет эскертти. Айрым депутаттар комитеттин чечимине кол койбогону үчүн Айдарбековду айыптап, саясий ката жана жогорку кеңештин ишине саваташ катары баалады. Муну кылмыш деп да атагандар чыкты. Регламентте комитеттин төрагасынын милдеттерин карасаңар эмнеп турат? Документтерге кол коёт деп. Чыңгыз Азаматович, мен да катышкам ошол күнү. Биринчи парламенттик угу деп келгенбиз. Бир кезде комитеттин отуруму дедиңиз. Анда комитеттин отуруму документтер жок болсо эмне үчүн аны күн тартибине алдыңыз? Албай койбойт белеңиз. Комитетти жаап салып кетип калбайт белеңиз. Бул кемпир-абат үчүн эмес, бул комитеттин ичиндеги болгон бузуулар үчүн сизге добуш берип атабыз биз. Болуптур. Комитеттин чечимин кабыл алгандан кийин аягында сиз кол койгонго мажбурсуз. Сиз туура каршы добуш берсиңиз да мүмкүн, макул дешиңиз да мүмкүн, но комитеттин чечимин башка депутаттарды сыйлаңыз да сиз. Бул саботаж эмес. Калган чечимдерди добуш бергенден кийин чечимге кол койбой коюунун өзү Чыңгыз Азаматович, это преступление. Бул кылмыш. Ал эми Ыйман Нуру фракциясынын лидери Нуржигит Кадырбеков комитет чечим кабыл алды деп төраганы кол коюуга мажбурлоо туура эмес экенин айтты. Бир бийлик эткенден кийин экинчи бийлик келип, документтерди көтөрүп, койгон колу менен жоопкерчиликке тарткан фактылар толтурулуп атпайбы? Мына Тарых музейин оңдой коем дегендер кол коюп эмне болушту? Канчадан жатып чыгышты тигил жакка? Кумтөр боюнча кол койгондор эмне болушту? Канчадан жатып чыгышты тигил жакка? Ошондой кепилдик барбы? Кийинкилер мыйзамды билеби? Регламентти сыйлайбы? Бул биринчи. Экинчиден, эми өзүнүн жүйөсүн айтып атат, ал күнү мен документтерди кабыл алган жокмун, регламент боюнча кеткен жок, процедура сакталган жок, ошон үчүн кол койбойм деп. Макул. Кимдир бирөө мага түшүндүрүп бере алабы? Ушундай учурда, мисалы, кээ бирлери каршы добуш берди, кээ бирлери макул добуш берди. Протокол түзүп, жөн гана протокол, ар кими кандай добуш берген, ошонун колуна тушуна кол коюп тургандан кийин документ тариздесе болобу? Ошондон кийин мага түшүндүрүп бере алат. Негизи эгерде Айдарбековду экономика багытына, социалдык багыттарга дайындайбыз мен каршы болмокмун, бирок эл аралык саясатты бул кишичелик жакшы билгендер арабызда аз эле. Кадровый дипломат. Эл өкүлү Элмурза Сатыбалдиев комитет коллегиалдуу орган деп, анын чечимдерине кол койбой коюуну жоопкерчиликтен качуу катары эсептейт. Мен айтат элем, силерден дагы көбүрөөк Чыңгыз Айдарбекович азыр Кыргызстандагы сабаттуу, билимдүү иштеп бараткан жаш жигиттердин бири. Бирок азыркы көтөрүлгөн маселе бул чек ара жөнүндө маселе эмес. Азыркы көтөрүп жаткан маселе кемпир-абат жөнүндө эмес. Азыркы көтөрүп аткан маселе жыйынды ачып, жыйынды өткөрүп, анын акырына келип жоопкерчиликтен качып, жыйындын чечимине кол койбогондугу үчүн. Ушуну түшүнүп алгылачы, жолдош депутаттар, туугандар, бир туугандар.
Ana men деле отуруп алып бир нерсеге жөнөлө кол коюп коёт деген кишилерден эмесмин. Ошондуктан айырмалагыла, бул чегара, бул жерге тиешеси жок. Ар бир комитеттин төрагасы жыйындардын чечимине кол койбосо, демек бул жоопкерчиликтен качкандык. Мен жеке Чыңгыз Айдарбекович менен сүйлөшкөндө дагы өзүнө дагы айтканмын. Бунуңуз туура эмес. Альянс фракциясынын лидери Жанар Акаев, эгер депутаттар Айдарбековду төрагалыктан чакыртып алса, фракция бир дагы комитетке төрагалык кылбай турганын айтты. Азыр Альянс фракциясынан Чыңгыз Айдарбековду ишеним көрсөтпөй алган болсоңор, биз башка ушул комитетке башка талапкер чыгарбайбыз, башка бир дагы комитет албайбыз. Мына азыр 8 фракциядан бир гана бүтүн Кыргызстан фракциясы комитети жок экен, мына биз дагы эч кандай комитетте талапкер көрсөтпөйбүз. Ал эми бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери Адахан Мадумаров Айдарбековду каалоого карап кызматтан алуунун өзү мыйзамсыз экенин билдирди. Кызматтан төрөганы чакырып алуу, анын орун басарын чакырып алуу биздин регламенттин 28-нчи статьясында көрсөтүлгөн. Кандай жол менен чакырылып алынат, кайсы учурда чакырылып алынат, анын процедурасы жазылган. Доошко кое коелу деген нерсени бул өзү андай туура эмес. Ал токтом менен чакырылып алынат. Токтомдун долбоору даярдалат. Ал таратылат. Ал тийиштүү комитеттин тыянагы менен токтомдун долбоору чыгып келиш керек парламентке. Ушундай да урматтуу туугандар, эрежеси ушундай. Бул каалоо менен эле кетип калбайт. Ошол төрөганын, анын орун басарын, убактылуу комиссиянын төрагасы дагы ушундай процедура менен дайындалат, ушундай процедура менен кызматтан кетет. Анан ушундай сунуш келип түштү, добушка кое коелу дегенде бул туура эмес болуп калат. Бардык нерсени мыйзамдуу алып барганга көнүшүбүз керек. Экинчи маселе. Туура жыйынды алып барды. Мен ушул жерде бир эмес эки жолу сурадым. Бул парламенттик укугубу, бул комитеттин жыйыныбы деп. Биринчисинде бир жооп берди, парламенттик укугу. Парламенттик укугу болсо 10 күн башта илиниш керек материал. Комитеттин жыйыны, комитеттин бүгүн биз токтом кабыл албайбыз, чечим кабыл албайбыз деп жарыялады. Чыңгыз мырза. Бул стенограммада бар. Кол койбой койгонго укугу бар. Себеп комитеттин жыйыны болсо ал мыйзамды өтүш керек. А мыйзам болгондо 3 күн башта материалдар таратылып берилиши керек. Комитеттин мүчөлөрү ошол менен тааныш керек, окуш керек, көрүш керек. Бул дагы конституциялык норма. Спикер Нурлан Шакиев Чыңгыз Айдарбековду төрагалыктан чакыртып алуу чечимин Атажурт Кыргызстан, Ишеним, Ынтымак, Мекенчил жана Элдик партиясы сунуштаганын билдирди. Эми аталган комитетте УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевке лаялдуу Атажурт Кыргызстан фракциясынын депутаты жетектейт. Сиздер менен мен Асель Шамилова болдум. Көрүшкөнчө.